Самир байке, кудай буюрса, мынакей, мынакей, биздин жанагы «Ниет» тасманын сценарийи. Бул жерде сиздин образыңыз Темирбек. Окуп, өз оюңузду, пикириңизди айтасыз. Анан буюрса, сиздин айткан боюнча дагы кичине оңдоп түзөп, анан 10-драфт деп коет баягы. Азыр тогузунчу черновикке келдик, 10-драфтты чыгарабыз. Андан кийин, кудай буюрса, сиз уже сакалды өстүрүп, даярданып атыптырсыз да. Ооба. Машалла, машалла. Негизи өз каалоо тилегиңизди айтып коюңуз. Баягы тиги атасы бар киши сакал койбойт дейт, сен кое алганда уялып, анан коюп койбойм деп. Азыр баламдай эле болуп калды. Баягы сакалчан кирип келиптир, кокуй деп уялып, анан менин балам ада сакал коюп алган. Буга эми жакшы, бул баягы беш маал намаз окуган, мынтип ошентип атып. Ал эме, эстрада жылдызы еще, анын иши сакал коюп алган. Ким деген? Мынакей, Замир байке. Айбек Замировду. Замир байке, буюрса, бизде дагы эң башкы каармандардын бири болот, кудай буюрса, «Ниет» тасмасында. Ийгилик каалайм сизге, жакшылап даярданыңыз. Бул кино тартса, главный ролдо сөйлөйт, анан обязательно атасын берип алат. Ана балдар, азыр «Ниет» тасмасы жаңыдан мына башталып аткан экен. Биздин кино өнөрү, кудай буюрса, жылдан жылга мындай өсүү жолунда болуп келатат. Азамат, ишиңде ийгилик болсун, чыгармачылыкта эригип ушинтип жүрө. Чыгармачылык деген бул, мен дайыма айтам, бул улуу дайра. Ошо дайранын толкунунда калып калбай, жээкке чыгып калбай, ээн эркин сүзүп жүрүшүңө мен тилектешмин. Ишиңде ийгилик болушу, кино көрүүчүлөрдүн ушул купулуна толгон жакшы кино болсун деп мен тилек кылам. Байкебиз биздин киного даярданып атат. Сакал жок эле, өткөндө мына пайда болуп калыптыр, кудай буюрса. Эми бир айдан кийин дагы дамыла болуп каласыз го, машалла. Кудай кааласа. Алла ыраазы болсун. Жакшылык болсун. Сизге да.